3 жылдан ашык ушул жерди талашып, ушул жерди чындыкка жетип, мына азыр тааныбаган эле соттор, судьялар бизди ушундай адилеттүү чечим кылып чыгарып берди. Чоң рахмат, сүйүнгөнүмөн ыйлап да жибердим. Ушул бизге Аманалиева Бактыгүл, азыр сурап жазып алдым, Токпаева Айнаш эже, Арапбаев Нурсаид аба, Токтосунов Адилет жигит ушу сотко катышып, ушуларга чоң ыраазычылык. Кудайым ушуларга өмүр берсин, ден соолук берсин, иштерине ийгилик берсин. Биз келатканыбызда абдан коркутушкан, акча бербесеңер карабайт деп. Бирок чындыгында акчабыз, даже адвокат жалдай албадык акчабыз жоктугунан. Экөөбүз эле табакелге салып, төө ашуудан зорго ашып келдик. Адилет бар экен, сотубуз жакшы иштейт экен. Рахмат ушу сотторубузга, ушу чечимди туура чечип бергенине. Ыраазычылыгыбызды курук болсо деле, сөзүбүз менен болсо деле айтып, чын жүрөгүбүздөн айтып, Алла ыраазы болсун ушул сотторубузга, рахмат ушуларга.